Азыр бул жактан ОСБлардын бааларын сурайбыз. Ким бар? Бул жердин ээси жок экен, достор. Кийинкиге кетебиз. Мына бул жактан шагылдар сурайбыз. Шагылдын бир зил шагыл канча сом? Песок бир портери канча сом? Цементтерди дагы тартып таштайбыз чекеден. Мына ушу зилде турат шагылдар. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Шагыл силерденби? Бизден. Канчадан мына бир зил шагыл канча болуп атат? Адрес кайра эми? Шаар ичинде. 5,5. 5,5. Бир портеричи? Бир портери 2,5, бир зили 5,5. Бир камазы канча болуп атат? 7,5. 7,5. Кумдар каерде эле? Могул жакта. Кум могул жерде сарысы, карасы турат. Азыр барып бааларын сурап коебуз, достор. Каналга катталып, лайк басып туругула. Мынакей кум. Кум база бер. Оштогу Наукатский базары. Курулуш материалдар сатылган базар. Чото эч ким көрүнбөйт го. Мында кумдар турат, КамАЗ менен, зил менен онунда. Бир зил кум канча болуп атат? 8,5 миң. Бир КамАЗычы? Бир КамАЗ 15пи? Берки сары кумчу? КамАЗ, бир КамАЗ сары кум 8,5. Бир портери канча болуп атат кара кум? Кара кум 3000, сары кум 2,5, 2000. Бир зил сары кум канча болот анда? 7,5, а? Экөө тең эле 7,5дан экен мына. Бири сары кум, бири кара кум. Бир зили 7,5 миң сом экен. Бир зил таш канча болуп атат экен, таш? Мына таш канча? 5000 сом экен мына таш. Бир зил таш 5000 экен. Мынанда катарашынан тизилип турат, достор. Таптаза сары кум 5,5 миң экен. Кумдарды тарттык. Эми арматураларды бир сурап коеюн, а? Мынакей арматурага келдик азыр. Ассалому алейкум. Арматуралардын баасын бир сире айтып коесузбу, ака? Мына канчалык арматура? Ака. Азыр соода кылып бошобой калды. Бул жерде бошобой калды. Ал жакка кирип тартып чыгайлы. Мына ушул зданиянын ичинде арматуралар көп дейт. Мына ушул жактан тартабыз азыр. О, бул жакта көп экен арматура. Арматуралар метрге сатылбайт экен, достор. Килограммга сатылат экен. 68ден килограммычы. Любой арматура 32лик, 16лык, 14лүк, 12лик бардыгы килограммы 68 сомдон сатылат экен. Бүгүн жума болгонго, жумага кетип калгам, эч ким жок экен. Кайттык онда, кийинки жерди тарта беребиз. Ашы бир лабо шагыл 1200 сом экен. Цемент сурап коелучу, цемент. Цемент канчадан экен, ака? 7 сом, 6,5 сом. 7 сом кайсы цемент? Кызыл кыя 7 сом. Араван 6 сом. Биринчи партия. Араван 6 сом экен, достор. Мынакей цементтер тизилип турат. Азыр оң ал жактан Акыркы тартып коелу ак. Мында ак турат. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Ак канчадан, ака? Ак Өзбекстан 14 сомдон. Өзбекстан 14 сомдон. Аравандыкы 10 сом. Аравандыкы 10 сом. Кадамжайдыкы бар, газда пышкан. Ол дагы 14 сом. Кадамжайдыкы кайсыл? Мына бул контейнерде. Бул жакта. А, бул жактабы? Азыр көрөйлү. Ошол Кадамжай. Мынакей, достор, Кадамжайдыкы газга пышкан дедиңиз, а? Пышкан сайдын ташынан болот. Жакшы болот. Канча сомдон дедиңиз буну? 14 сом. 14 сом. Мына кызыл мешоктогуларбы? Ол мешок ар кандай кытайдыкы, ичинде. Мешогу ар кандай боло берет, ичи бир эле тең, а? Ичи ошо Кадамжайдыкы. Майли, рахмат. Дагы эмнелер бар экен? Цементтер бар. Цемент канчадан болуп атат? Цемент Кызыл Кыяныкы 6 сом 70 тыйын. Мына хободабы цемент, а? Бул Синжипирим. Синжипирим канча болуп атат? 5 сом 80 тыйын. 5 сом 80 тыйын. Мынакей, баалар ушундай экен, достор. Мейлиңиз, рахмат. Бол. Болуптур. Достор, мына ушул Новокубанский базарда киргенде ал жерде цементтер сатылат, аягында ушул жерде ак сатылат. Ушул жерге келсеңиздер болот. Доставка дагы бар экен. Номерди айтып коесузбу? 73 менен. 73 менен. 38 20 75. 20 75, 38 20 75. Мынакей, достор, ушул жерге келе бересиңер.